Ассалому алейкум. Мына, туугандар, Дос Кредо банктын алдында отурабыз. Ичкериге киргизип тартырбай атат. Курс валютасы бул ушундай экен: рубль 95, сатылышы 1 сом 5 тыйын, доллар 84 экен. Доллар бербей атат, туугандар, рубль бербей атат. Саат 10го чейин берилген экен, саат 10дон кийин доллар, рубль бербей жатат экен. Азыр ушуга бир бала бул жерде директордун номерин алып, директорго чалып, ошол менен сүйлөшөйүн деп атат. Туугандар, видео аябай күзөтүп тургула, биз жаңылык болсо дагы тартып, сиздерге көрсөтүп коем, туугандар. Сиз Жалал Абадтан чалып атасыз, Дос Кредо банктанчы. Золотой Коронадан бизге акча түштү эле да, 1800 долларчы бүгүнкүгөчү. Мага акча керек болуп, Россияда туугандарыман алдым эле. Алло. Азыркы учурда Золотая Корона иштебейт. Золотой Корона иштебейт атабы? В общем, иштебейби эми мындан биягына? Ооба. Мен могу салдырган акчам эмне болуп кетет? Азыркы учурда иштебейт Золотая Корона. Азыркы учурда канчадан бери иштебей атат? Мага мындай точно айтып бере аласыңбы? Эртең менен баштап. Эртең менен саат канчадан баштап иштебей калды? 8ден баштап иштебей калды. Эртең менен 8ден баштап эле иштебейтиби, 9дан баштап? Ооба. Иш убактысы 8:30да башталат экен, а? Алло, Жибек. Ошончо суроо. Жок, азыр мен сага сурап атам го, 8ден баштайт экен, саат 8ге чейин иштейт. Так айта албайсыңар, а? Золотой Корона иштебей атат. Ооба. Акчаны качан алабыз? Акчаны качан алабыз, кантип алабыз анда биз? Ошону айтып койбойсуңбу? Качан иштейт. Сен билбейсиң, мен качан алышым, качан беришиңерди дагы билбейсиң, азыр иштебей атат, короче, а? Мына, туугандар. Рахмат, Жибек, анда сага. Банкка звонок ушундай болду. Эчтекени билишпейт, эч ким эчтекени билбейт экен. Ушундай акча которулган адам акчасын ала албай, бул жерде өзүнү урган жер таба албай атат. Азыр, туугандар, ушундай болуп атат: Золотой Корона иштебей атат экен, доллар, рубль бербей атат экен банкта акча. Эми бул качан иштеп кетет, эч ким билбейт экен. Туугандар, видео контентибиз жаккан болсо, лайк басып койгула ушу. Туруп тур. Братан. Азыр дагы мына неме, азыр көйүн алып мененчи калыптыр. Гуглдан киребиз азыр, мына Дос Кредо банк, а? Дос Азыр Кредо. валютасын да көрөбүз. Азыр валютасын дагы билип, силерге тартып кетелик. Канча сом болуп калыптыр рубль? Азыр бүгүн число канчасы, 15пи? 16, 16-число. Мына, Дос Кредо банктын онлайн курсу ушундай болуп атат экен, туугандар. Бул жакта живой курс ушундай болуп атат, туугандар. Ушу акча ала албай атабыз, туугандар. Информация жаккан болсо, лайк басып койгула. Каналга катталбагандар Качан которгон? Каналга катталбагандар. Бүгүн которду. 2-3 күндөн бери жүрөсүзбү ала албай? Жок, баягы братан кетип калды.